Ассалому алейкум, достор! Трон сайт боюнча мен сиздерге бир аз маалымат берейин деп чечтим. Бул кандай трон сайт деп отурсаңыздар, кечиресиздер. Бул trc20.com. Буга өзүбүздүн эмайлыбызды жазабыз, бул жерге эки жолу пароль жазабыз, андан кийин «Зарегистрироваться» деген кнопканы басабыз. Бул жерде «Закрывать» дегенди басып койсок болот ортодогу, анан «Сохранить» этип алсак болот. Дароо эле мен могул жерден баштагым келип жатат. «Трейдинг» деген жерден сиздер күнүнө ушул жерге, «Трейдинг» деген жерге сиздерге күнүнө трон пайда болуп калат, 24 саатта бир жолу келип түшөт. Ошону получить этип турушуңуздар керек болот. Андан кийин «Депозит» деген жерден акча салабыз, «Вывод» деген жерден акча чыгарабыз, «Делиться» деген жерден өзүбүздүн реферальный ссылкабызды ала алабыз. Команда кылсак, үч линиядан иштей алабыз, үч линиядан түшөт. Андан сырткары бизге жаңыдан регистрация болгон учурда бизге 8000 токен берилет. Бул жерде глобальный партнерлору боюнча маалымат жазылган, достор. Андан сырткары могул жердеги басып, профиль боюнча, ушул компания боюнча маалыматтарды алсак болот. «Мой» деген бөлүмдөн дагы биз өзүбүздүн канча депозит салганыбызды бул жерден көрө алабыз. Андан кийин командабыз, ошол команданын отчету, перевод на базовый, командаңыздардан түшкөн прибыльди базовыйго өткөрүү, «Делиться» деген жерден сиздер реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Анан бунун дагы өзүнүн приложениясы бар, көчүрүп алсаңыздар да болот. Азыр биз «Депозит» дегенди басабыз дагы, бул адрести скопировать этип, мен азыр 50 трон салып коеюн. Күнүнө канча проценти чыгат, бул жакта жазылуу. Так, просмотреть, мына жерде мына VIP 1 тарифинде 5% бизге түшүп турат экен күнүнө. Азыр мен TronLink кошелегима кирейин. Кааласаңыздар, TronLink, Trust Wallet, Payeer биржалардан акчаңыздарды которсоңуздар болот. Мен азыр бул адрести жазамын дагы, 50 трон салайын, 3 доллар. Так, «Confirm» дегенди басам. Мынакей, 50 кетти, бирок түшө элек. 50 трон кетти, азыр «Pending» деп турат. Бонус мынакей кетти успешно болуп. Демек, бул жерге киребиз дагы, азыр «Депозит» деген бөлүмгө кирип, «Перезарядка завершена» дегенди басабыз. Түшө эле экен. Түшкөндө ушул жерди басканда эле дароо чыгат. Бир аз күтө турабыз. Мынакей, достор, экранды бир обновление кылгандан кийин эле бизге 50 тронубуз келип түштү. Бул 50 тронду 24 сааттан кийин ушул салган депозитибизден, тронубуздан биз кошумча прибыль ала баштасак болот. Азыр болсо дароо эле, мисалы, вывод 1,4 доллар неме кылсак болот, и доллар дейм да, трон чыгарып алсак болот. Анда TronLinkтенге киребиз дагы, бул жактагы адресибизди алабыз, мына жерге коебуз, «Отправить» этебиз. Акча чыгарып атканда неме, Телеграмдан подтверждение жасашыбыз керек экен. Так, «Скопировать код» дейбиз дагы, мына Телеграмды басып киребиз, «Открыть ссылку» деген. Телеграмды басып кирип туруп, мына кодду жөнөтөбүз. Ай, 307769, 307769, 307769. Башка Телеграмдан жөнөтөйүн, өзүмдүн Телеграм аккаунтум немеге түшүп калыптыр, блокко түшүп калыптыр. Азыр бир аз күтө турабыз, достор, бир аз күтө турабыз, бул адам кирсин. Анан биздин мына кирди, достор. Биздин немебизди подтверждение кылыш керек, бул выводко уруксат бериш керек. Ушул уруксат бергенден кийин гана биз трондорубузду чыгарууга болот. Мынакей, достор, айтты. Демек, биз так, x кылайлы дагы, кайра «Подтверждать» дегенди басалы. Адресибизди, кошелегибизден адресибизди кайра алып келебиз дагы, копиялап, бул жака кайра башынан жөнөтөбүз. Подтверждение. Мына, о, кетти, биздин акчабыз кетти. Эми бул кошелекке келип түштүбү, көрөбүз. Мынакей, достор, 1,4 тронубуз дароо бул жака келип түштү, чыгарып алдык. Демек, вывод системасы дагы иштейт. Эми 24 сааттан кийин гана билебиз, чтобы салган 50 тронубуздан күнүнө биз канча трон прибыль ала алабыз. Ошону 24 сааттан кийин билебиз. Демек, 24 саат сайын биз прибылибизди чыгарып тура алабыз.